Крым Төөл Азиз Батукаевдин түрмөдө мыйзамсыз бошотулганына байланыштуу сот өкүмү чыкты. Атамбаева Алмазбека Шаршеновича признать виновным в совершении преступления. Дүйнөдө COVID-19 вирусун жуктуруп алгандардын саны 9 миллиондон ашты. Кыргызстанда бул илдетке чалдыккандардын саны 4000 чамалап калды. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 4204 жетти. Парламент маалыматты манипуляциялоо жөнүндө талаштуу мыйзам долбоорун 2-чи жана 3-чү окууда удаа карап кабыл алып берди. Эфирде пирамида жумалыгы, аны мен Илич Кулназаров алып барам, саламатсыздарбы. Акыркы жумаларда Кыргызстанда коронавируска чалдыккандар көбөйүүдө. Алардын арасында Жогорку Кеңештин депутаттары дагы бар. Бирок коомчулукта вирус жугурусуп алганын ачык айтып чыккандар сейрек болсо, ошол учурда вируска аны менен ооругандарга ишенбегендер четтен чыгат. Ушул тапта Бишкек оорунун очогу бойдон калууда. Ага ишенбегендер, гигиеналык коопсуздук эрежелерин сактабагандар көп. Жөнөкөй элдерди айтпай эле коёлу, вирусту жугузуп алган аткаминерлер, депутаттар элге ачык айтышса, бул вирус бар экендиги андан сак болуу керектигин, ал бардык адамдарга алардын даражасына карабай жугушу мүмкүн экендигин ачык айтышса, мүмкүн эл ишенип, коопсуздук үчүн кам көрмөкпү деген ой көтөт. Бирок тилекке каршы алардын аттары гана аталып, өздөрү ооз ачкан жок. Ал арада адистер коронавирус пандемиясы дагы 1,5 жылдай өкүм сүрөрүн, анын вакцинасын иштеп чыгуу кеминде 1 жылды талап кыларын айтышууда. Кыргызстанда коронавируска кабылгандар алгач 18 мартта аныкталган, андан бери илдетти жугузуп алгандардын саны 4000 чамалап калды. Алардын ичинен 40 ашуун адам каза болсо, 2000 ашууну сакайды. Жалпы дүйнөлүк статистиканы ала турган болсок, COVID-19 вирусун жуктуруп алгандардын саны 9 миллиондон ашты. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму кайрадан коронавирустун жайылышынан кооптонууда. Уюм өкүлдөрү Европадагы жана мурдагы СССР өлкөлөрүндө COVID-19 учурларынын саны кайрадан кескин көбөйө баштагандыгын айтышууда. Уюмдун Европа боюнча өкүлү акыркы 2 жумада 30 өлкөдө жаңы инфекциялардын көбөйгөндүгүн байкалып жатат деп коңгуроо какты. Дары-дармектер боюнча Европа агенттиги Ремдесивирди коронавирусту дарылоого сунушталган дары-дармектердин тизмесине кошту. Бул Европа Бирлигинин дарыгерлери Европа комиссиясынын уруксаты берилгенден кийин дары-дармек жазып бере алышат дегенди билдирет. Адистердин айтымында эксперименталдык дарыны ичкен пациенттер дээрлик 1,5 эсе тезирээк айыгышат. Акыркы 3 жумада Англияда 100000 ашык адамга коронавирусту жуктурган адамдар менен байланыш болгондугу үчүн өзүнчө обочолонуу сунушталды. Англияда бул өзүн-өзү изоляцияга алуу майдан берүү күчүндө. Ал эми АКШ-да коронавирус менен ооругандардын саны расмий маалыматтардан кыйла ашып кетти, деп АКШ-нын ооруларды көзөмөлдөө жана алдын алуу борборлорунун серепчилери билдирди. Эксперттердин баамына таянсак, Кошмо Штаттарда белгилүү болгон ар бир учурдан 9 белгисиз жуктуруу катталып жатат. Джонс Хопсинг университетинин маалыматы боюнча АКШ-да 2,5 миллион коронавирус оорусу катталса, анын 123000 жакын адамы көз жумду. Кыргызстанда дагы абал кубантарлык эмес. 2 жумадан бери өлкөдө коронавируска кабылган жарандардын саны кескин көбөйүп, күн сайын жаңы учурлар 100-деп, 200-деп аныкталып жатат. Жаңы аныкталган учурлардын көпчүлүгү оорулуулар менен байланыш аркылуу жуктуруп алгандар. Өзгөчө бул Бишкек шаарына тиешелүү. Бейтаптардын өзү жана алар менен байланышта болгондордун саны өсүп жаткандыктан анализдерге изилдөө жүргүзүүдө кыйынчылыктар жаралды. Мындан улам Кыргызстанда анализинен коронавирус табылбаган, бирок клиникалык белгилери боюнча окшош дартка чалдыккандар үчүн кошумча орундар ачылууда. 26 июндан тартып Чүйдүн Воронцовка айылындагы курортология жана калыбына келтирип дарылоо боюнча Кыргыз илимий изилдөө институтунда 300-дөн ашуун орун ачылганын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Илимизилдөө институтунда биз
жаңы корпусты даярдадық. Бұл вне больничный пневмония бойынша. Куратологияда ошол жерде бүгіннен баштап азыр бүт 300-дөн ашык керебетті даярдаған. Бүгін күннен баштап тез жардам бойынша қайрылғандар анан барып ошол жақта дарыланса болот. Бишкекте коронавирусқа чалдыққандар алғач инфекциялық ауруханага жатқырылып жатқан. Ал жақта орын жетишпегендіктен жана өпкөсү сезгенгендер көп болып жатқандықтан бейтаптар фтизиатриялық борборду. Алтынчы ауруханада Кыргыз темир жолу ишканасынын ауруханасында даярдалган өзүнчү орундарга жана Кыргыз түрк ауруханасына жаткырылууда. Илдетке кабылгандардын санынын өсүүсүнөн улам пандемия маалында адистер жарандарды коомдук жайларга баруудан карманууга чакырат. Анткени эл көп топтолгон жерлерден илдетти жугузуп алуусу толук ыктымал. Кафеге, ресторандарга баш тартуу жана тойлорго аз барууну суранат элек, себеби ушул жерден вирусный инфекцияларды ал жерден көбүрөөк контакт болгон үчүн көбүрөөк ооруга чалдыгып калышыңар мүмкүн. Андан тышкары турат тамактануу бүгүндө жай мезгилинде биздин столубузда салаттар көп болуш керек, жашылча жемиштер көп болуш керек. Коронавирус көчөдө жүргөн жөнөкөй жарандардан гана эмес, жогорку кеңештин депутаттары мамлекеттик кызматкерлер арасынан дагы аныкталып жатат. Мындан улам санитардык гигиеналык талаптарды катуу тартипте аткарып, өзүн өзү изоляциялоо ар бир жаранга тиешелүү дейт адистер. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида жумалыгы. Коронавирус пандемиясынын Кыргызстандын экономикасына тийгизген терс таасиринин алгачкы эсептери чыга баштады. Анын таасири алдында өлкөнүн тышкы соодасы 21% чейин кыскарганы белгилүү болду. Адистердин айтуусунда бул көрүнүш күтүлгөн жыйынтык экенин, COVID-19 илдети басаңдабаса кесепети мындан да оор болорун эскертип келишет. Мамлекеттер аралык чектөөлөрдү алсак, Евразия экономикалык биримдигиндеги мамлекеттер менен соодалыкка дагы солгундай түшкөнүн баамдоо болот. Өндүрүш тармагын ала турган болсок, ал дагы бир топ басаңдай түштү. Анткени COVID илдети жайылып жаткандыгына байланыштуу чектөөлөр киргизилген. Алсак, дем алыш күндөрү коомдук транспорттордун каттамы токтотулду. Бишкек шаарынын мэриясынын билдирүүсүндө кафе, ресторан, кичи кафелер, барлар, башкача айтканда элге тамак берген жайлар алгоритмде негизинде иштебесе алардын ишмердүүлүгү дагы чектелерин эскертти. Ал эми саламаттык сактоо министрлиги Кыргызстанда өзгөчө абал режими киргизилбейт, бирок көзөмөл күчөйт деп билдирди. Кандай чектөөлөр киргизилгендиги туурасында алдыда сөз болот. Дүйнөдөгү коронавирус пандемиясына байланыштуу Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында өзгөчө кырдаал режими сакталууда. Ал эми коомдук жайларда 50 кишиден ашык чогулууга уруксат жок болчу. Бирок буга карабай кайдыгер жарандарыбыз тоюшка барганын токтотпой келет. Муну менен катар шаардагы кафе, тойкана жана соода жайларында санитардык талаптар аткарылбай, массалык эл чогултуунун очогуна айланууда. Кафе, ресторандар, кичинекей кафелер, кальян барлар жана башка ушул элге тамак бере турган кыргызча айтканча жөнөкөй тил менен жайлар биз берген алгоритм негизинде иштебесе анда биз эмдиги жумадан баштап коомдук тамактануучу жайларды, столовыйларды, кафе ресторандарды, түнкү клубтарды балким биз билбеген 50-дөн ашып кеткендер болсо биз аларды кечки 10-дон эртең мененки 5ке чейин жабышыбыз керек. Учурда өлкөдө тобокел тобундагы пенсиялык курактагы адамдардын коопсуздугу үчүн аларга эл көп чогулган жерге барбай беткап кийүү зарылчылдыгы тууралуу түшүндүрүү иштери жүргөнүнө карабай талаптар дээрлик жарандардын көбүндө аткарылбай жатат. Жакшы сактабай жатат да, айтсаң укпай ичпей, маска кийгиле десең угушпайт. Биз кашы берип кашы тамак торуп калат, кечки кыйкылыпчу. Айтыр эртең менен кечке какшайсың. Кээ бир ай угат, кээ бир укпайт. Кээ бир совсем эле сен сөгөт. Сенин ишиң бар, мен кийбеймби, кийбейминби деп. Люди разные есть. Есть, что, допустим, заходят, потом маски снимают. Я не могу этого контролировать. Ар кандай жүргүнчүлөрдү кездештирүүгө болот. Айрымдары биздин талаптарды аткарбай жатышат. Бет кау жок кирип алышат. Жүргүнчүлөрдүн бардыгын көзөмөлдөп туруу унааны башкарууда бир топ кыйынчылыктарды жаратат. Жүргүнчүлөр коюлган талаптарга кырдаалга маани берип коюшса жакшы болот эле.
Мындан улам Бишкектеги эпидемиологиялык абал курчуп бара жаткандыктан мэрия коомдук транспорттун ишине чектөө киргизет. Демалыш күндөрү коомдук транспорттун бардык түрү, атыгүл такси кызматы дагы токтотулат. Ал эми дүйшөмбү күндөрү базарлардагы жууп тазалоо иштерине жабылат. Биз ушул суббота-воскресенье күндөрү автобусту, троллейбусту жана такси кызматтарын Бишкекте жабабыз. Убара болуп, суббота жана воскресенье күндөрү демалыш күндөрү Бишкекке келбей коюңуздар. Биз толугу менен ушул иштерди жабабыз. Себеби бул биз моно коронавирус жайылуу бир цепочкасын үзгөнгө бир аракет. Санитардык коопсуздукту сактоо максатында балдар батуттары, велосипедди ижарага берүү жана башаламан соода кылууга дагы тыюу салынды. Мына ушул вирус жайылып жаткандыгына байланыштуу мамлекеттик кызматкерлердин аралыктан иштөөсүн камсыз кылуу маселеси каралып жатат. Өлкөдө эпидемиологиялык абалдын начарлашынын баарыбыз эле көрүп атабыз. Мамлекет штаб баарыбыз тең аракет иш жасап, 22 марттан бери күндөп-түндөп иш алып барып келдибиз. Мамлекет больницаларды даярдайт, дарыларды даярдайт, жасай турган иштерди жасайт. Бирок режимди сактаган бул жарандардын өзүнүн милдети. Мындан улам калк жыш жайгашкан Бишкекте өзгөчө абал кирбейби деген маселе жаралды. Бирок коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб өзгөчө абал киргизүүнүн кажети жок деп тапты. Өзгөчө абал режими абал өтө начарлап кеткен учурда киргизилет деген Кубатбек Буронов өкмөт бул кырдаалга жеткирбеш үчүн бардык болгон күч аракетин жумшап жатат. Бирок жарандар дагы социалдык жоопкерчиликти сезе билиши керек. Эгерде илдетти жайылтпоо аракетиндеги талаптар сакталбай, анын кесепети тийген болсо карантиндик чаралар киргизилет. Өзгөчө абалды киргизүү же башка бир карантиндерди күчөтүү маселелери бул акыркы крайний бизди шаг. Отургузуп алганга мүмкүнчүлүк жок. Анда зарплата, пенсия, соцпособияларды төлөп берүүгө маселе чыгып калат. Бирок эл өзгөчө абалдагыдай жашаш керек. Обстановка ошондой. Бирок экономиканы иштетпей кое албайбыз бүгүнкү күндө. Айтылган ЧП маселеси акыркы шаг болуш керек бизде. Коронавирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстандын айрым аймактарында 25 мартта өзгөчө абал режими киргизилген. Бул эреже 11 майдан тартып токтогон. Бирок 22 мартта жарыяланган өзгөчө кырдаал режими уланууда. Анткени менен Чүй облусу, Ош, Нарын областарында жана Бишкек шаарында вирус жуктуруп алгандардын саны күндөн күнгө көбөйүүдө. Сүйүнай Тагаева, Жантай Макенов, Пирамида Жумалыга. Жогорку кеңеш 25 июндагы сессиясында маалыматты манипуляциялоо жөнүндө талаштуу мыйзам долбоорун 2-чи жана 3-чү окууда удаа карап кабыл алып берди. Ага 79 депутат макул, ону каршы деген добуштарын беришти. Албетте эл арасында да бул мыйзамга каршы болгондор арбын. Бул мыйзам аркылуу сөз эркиндигинде чек коюлат, мыйзам чагылгандай тездик менен кабыл алынды деп сынга алышты. Талаштуу мыйзам долбоору тууралуу алдыда сөз болот. Өткөн жума ортосу жогорку кеңештин депутаттары Гүлшат Асылбаева менен Айнура Осмонова сунуштаган маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору 3-чү окууда каралды. Аталган мыйзам долбоору парламентте эмес коомчулукта да талкууга түштү. Керек болуш керек деп ойлойм, потому что фейк деп эле жалган маалыматтарды берген туура эмес го деп ойлойм. Чтобы в интернете, получается, люди думали, о чем пишут, да? Это, наверное, 50 на 50 в любом случае. Я не могу сказать, что это надо или не надо. Сөз эркиндиги биринчи орунда камтылыш керек. Ошондуктан баардык биздин мыйзамдар, ошонун баары тастыкталып, даярдалган болчу. Мен ойлойм, бул эң туура эмес нерсе. Азыр көрүп атасыздар өзүңүздөр, ар түрдүү комментарийлер жазып, ар түрдүү эмелерди жазып жатат. Это кому-то это может жизнь ломает кому-то. Мыйзам коомчулук арасында эле эмес, өкүлдөр арасында да катуу талкууга түштү. Депутат Эльвира Сурабалдиева бул мыйзам кереги жок деген оюн билдирип, атаандаштык бар жерде эки башка ой жаралат. Ар ким өз оюн толук айтуу менен биз өнүгүүгө бет алабыз деген оюн кошумчалады. А бири-бирден өз атынан маалымат чыгаргандарды ар кандай бурмалап кетиши мүмкүн деген ал деле нерсе бар. Мен буну башыман өткөн киши катары айтып атам да. Бирок бул чыныгы конкуренция. Бул конкуренцияда баары бир чындык туулат. Коллегалар, эки жак деп сиздин вы имеете право на ваше мнение, правильно. Бул плюрализм. Бирок деген
бир жактуу эле меники туура калган баары фейк деген бул туура эмес да. Ал эми Элекүл Акылбек Жапаров калпчынын аралаштырып маалымат тараткандар үчүн бул мыйзам керек деген пикирде. Ал мыйзамда сайттардын жоопкерчилиги дагы каралып жатканын туура деп эсептейт. Бул жерде ушак жөнүндө болуп атат. Эгерде кайсы бир адам өзүнүн атын атап туруп каалаган оюн айтсын, каалаган жерде жазсын, эмне кылса дагы бул биздин конституция менен анын укугу корголот. Даже ар намыска тийишсе кылмыш иши козголбойт. Бирок ага айып пул салсак болот. Аны менен күрөшсөк болот. Сотко берсек болот. Өзүбүздүн ар намысыбызды коргосок болот. Бул жерден эгерде чындыкты айтып чыркырап күрөшөм дегендер, өзүнүн фамилиясын, атын айтып күрөшүп жүргөндөр, омбудсмендер, укук коргоочулардын баарын тең биз колдойбуз толугу менен. Журналисттердин баарын колдойбуз. Бирок өзүнүн аты жок, фамилиясы жок, оюна келгендин баарын сүйлөй берип, анан жыргап жата бергенди болбойт ал. Мыйзам долбоорунун демилгечиси Гүлшат Асылбаеванын айтымында маалымат сайттарында жазылган кабарлардын чын төгүнүн бир гана ыйгарым укуктуу орган тезгиндейт. Эл өкүлү мыйзам кабыл алынса, дүйнөлүк желедеги тараган маалыматтарды иретке келтирип, маалымат алмашуу маданияты жогорулап, ар бир жаран тараткан маалымат үчүн жоопкерчилик алат дейт. Там идет право на... Бул мыйзамда ар бир жаран, эгер абийирине бири шек келтирсе, өзүнүн чындыгын айтууга, жөнү жок маалыматтардан коргонуу каралган. Мыйзамда эч кандай сөз эркиндигине тыюу салуу деген нерсе жок. Ар ким өз оюн ээн эркин айта алат. Болгону ар бир жаран маалымат таратууда жоопкерчилик алышы керек. Анын эмнеси туура эмес. Туура. Эл өкүлдөр арасында бул мыйзам колдоого алынса кандай тартипте иштеп баштайт деген суроолор берилди. Ага маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Нуржигит Кадырбеков жооп кайтарып, мыйзам кабыл алынгандан кийин маданият министрлиги эреже бузгандарды аныктоо менен алектенет деп билдирди. Ал буга чейин департамент технологияны, адистерди жана ушул эрежени ишке ашыруу боюнча башка милдеттенмелерди карап жатканын кабарлаган. Бул мыйзам демгиленген жер жогорку кеңеш, сиздер кабыл алсаңыздар, биз аткарууга милдеттүү болобуз. Бирок бир топ подзакон нормативдик актылар кабыл алынат. Эрежелери, жол жоболору, инструкциялары дагы иштелип чыгат. Эми бул мыйзамдын иштешинин башталышына бир топ убакыт керек болот. Анан бир жумушчу топ өкмөт кайсыл органга ыйгарым укук берсе ошол. Бирок бир нерсе ГКИЦ деген бар, техникалык жактан абдан сабаттуу. Анан ар кандай мыйзам маселени толук чечпейт бул турган маселе. Мисалы көчөдө гаилер турат, бирок эрежелер бузулуп атат да. Бирок эми ушул авторлордун ой тилеги балким ушундай болуп аткандыр. Эгер ушул мыйзамды кабыл алсак, балким ушул фейк, анан жалган жалаан менен адам менен адамдын мамилесин бузган, жамаат менен жамаат чабыштырган, конфликттерге алып келип аткан бир топ бир акыбеттерге, жаман нерселерге алып келип аткан нерселерди бир жөнгө салабызбы деген ниет болуп аткандыр. Мыйзам долбоору жарандарды, юридикалык жактарды жана мамлекеттин интернетте таркатылган жалган жалаа маалыматтардан коргоого багытталган. Кесиптештеринин суроолоруна жооп берип жатып, документтердин демилгечилеринин бири Гүлшат Асылбаева мамлекеттик бюджетке эч кандай оорчулук болбой тургандыгын түшүндүрдү. На сегодняшний день, как уже писали. Мыйзам ишке ашыруу үчүн эч кандай кошумча булактарды тартуу кереги жок. Бул мыйзам эч кандай мамлекеттик казынага оорчулук алып келбейт. Мыйзам социалдык экономикалык абалды турукташтырууга багытталган. Биз тартипти кааласак, бул мыйзамды кабыл алышыбыз керек деп ойлойм. Отурумдун соңунда мыйзам долбоору добуш берүүгө жөнөтүлүп, үчүнчү окуудан ийгиликтүү өттү. Белгиле кетсек, маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова тарабынан сунушталып, эки окуудан ийгиликтүү өткөн. Айза Камчыбекова, Нурдан Карпбеков, Пирамида жумалыгы. Кримтөөл Азиз Батукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулгандыгына байланыштуу сот өкүмү чыкты. Ишти караган Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун судьясы Эмилбек Кайыпов мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди күнөөлүү деп таап, аны 11 жыл 2 айга эркинен ажыратты. Бул мурдагы президент Алмазбек Атамбаевке козголгон иштер боюнча биринчи өкүм болуп калды. Башынан эле жабык өтүп келаткан сот жараянында өкүм окулган учурду журналисттерге фото жана видеого тартууга уруксат берилип, Кайыпов сотто чечиминин жыйынтыктоочу гана бөлүгүн окуду. Ал эми Бишкек шаардык соту 24 июндагы отурумунда Бишкек шаарынын мурдагы мэри Кубанычбек Кулматовдун Альта Групп компаниясынын негиздөөчүсү Кубат Шаршекеевдин бөгөт чарасын өзгөртүп, үй камагынан чыгарып, калган жазаларын өзгөртүүсүз калтырды. Ошондой эле Албек Ибраимовго карата дагы Ленин райондук сотунун өкүмү өзгөртүүсүз калды. Өтүп бара жаткан жумадагы сот отурумдары боюнча алдыда сөз кылабыз.
7 жыл мурун Крым Төбөл Азиз Батукаевтин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулгандыгына байланыштуу кылмыш иши боюнча сот Атамбаевди күнөөлүү деп таап, 11 жыл 2 айга эркинен ажыратып, үй мүлкү конфискацияланып, мамлекеттик бардык наамдар менен сыйлыктарынан ажыратуу чарасын чегерди. Мындай өкүмдү Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунун судьясы Эмилбек Каипов 23 июнда чыгарды. Атамбаева Мазбека Шаршеновича признать виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 43. Атамбаев Алмазбек Шаршенович 2017 жылдын 2 февральындагы Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 43 беренесинин 2 бөлүгү, 319 беренесинин 2 бөлүгү боюнча күнөөлүү деп табылып, ал 11 жыл 2 айга эркинен ажыратылсын. Ошондой эле мамлекеттик сыйлыктардан ажыратылып, мүлкү конфискацияланысын. Соттук жараянга мурдагы президент өзү катышкан жок. Ошондой эле судья бул иште шек саналган дагы 3 кишини күнөөлүү деп тапты. Ага ылайык мурдагы президенттин аппаратынын сот реформасы боюнча бөлүмүнүн жетекчиси, кийин башкы прокурор болгон Индира Жолдубаева да күнөөлүү деп табылды. Ага 5 миллион сом айып салынып, мүлкү конфискацияланып, мамлекеттик бардык наамдарынан жана сыйлыктарынан ажыратылды. Ал сот иштери бүткөнгө чейин үй камагында болот. Совершение преступления предусмотренного частью 4 статьи 304 Уголовного кодекса Кыргызской Республики. Индира Жолдубаева 1997 жылдын 1 октябрындагы Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 304 беренесинин 1 бөлүгүндө көрсөтүлгөн кылмышты жасоодо күнөөлүү деп табылып, жана ага 50 000 эсептик көрсөткүч, башкача айтканда мамлекеттин пайдасына 5 миллион сом айып салынсын, жана ошондой эле класстык чини жана ардактуу наамынан ажыратылсын. Указом президента Кыргызской Республики. Батукаевке диагноз койгон академик улуттук гематология борборунун мурдагы жетекчиси Абдухалим Раимжанов дагы күнөөлүү деп табылды. Жоопкерчиликке тартуунун мөөнөтү өтүп кеткендиктен жазасы берилген жок. Ал эми жаза аткаруу боюнча мамлекеттик кызматтын төрагасынын мурдагы кеңешчиси Калыбек Качканалиев күнөөлүү деп табылып, жазасы жеңилдетилип 2 жылга кесилди. Ал 2019 жылы кармалып, андан бери жаза мөөнөтүн өтөп бүтүп койгондуктан сот залынан бошотулду. Качканалиев, содержание приговора вам понятно? Чуулгантуу Батукаев ишинин тарыхына кайрыла турган болсок, Чечен улутундагы Азиз Батукаев 1966 жылы Чүйдө төрөлгөн. Кылмыштуу топто анын аты 1990 жылдары атала баштаган. Батукаев 2006 жылы маңзат сатуу, мыйзамсыз курал сактоо, адам өлүмүнө алып келген башаламандыкты уюштуруу боюнча айыпталып, 16 жыл 8 айга эркинен ажыратылган. Ал түрмөдөн 2021 жылдын жай айларында эркиндикке чыкмак, бирок 2013 жылы оор дартка кабылгандыгына байланыштуу мөөнөтүнөн мурда бошотулуп, атайын коштоо менен Бишкектен Грозныйга учуп кеткен. Анын мыйзамсыз бошотулушу боюнча кылмыш иши 2019 жылы кайрадан иликтенип, иш ошол жылдын күз айында сотко өткөн. Саясат талдоочу Орозбек Молдалиевтин Батукаевдин ишине төбөсү көрүнгөн саясатчылар, бир катар мамлекеттик кызматкерлер малынгандан күмөнү жок. Өлкөдө мыйзамсыз чыгарууда акча баарынан бийик коюлган. Иштин артында турган ар бир аткаминер мыйзам алдында жооп берип, жазасын алууга тийиш. Түрмөдө жарым срогу бүтө элек өтө оор кылмыштар менен соттолгон адам жатса, аны башка мамлекетке чыгарып ийиш үчүн баягы оорлук экен баланча экен деп ал жөнөкөй эле адамдардын колунан келе албайт. Анын ГУИНдин жетекчиси деле жасай албайт, ички иштер министрлиги деле. Бул эң жогору жактан санкция боюнча бул баш кете турган жумуш да. Ошон үчүн бул жерде албетте жана Атаханов мурун бул бир надут иш экен, лопнит деп атып эле кайта следствиеге сотрудничество барбадыбы, анан ошол айтпадыбы, бул мага Атамбаев берген болчу указание деп. Ошону макулдап, бул ушуга ишенсе болот. Батукаевдин иши Кыргызстандын тарыхындагы эң чуулгандуу жана көлөмдүү иштердин бири. Ички иштер министрлигинин маалыматында кылмыш ишинин материалдарынын жалпы көлөмү эле 451 томго чыккан. Ал эми анын түрмөдөн мыйзамсыз бошотулгандыгына байланыштуу кылмыш ишинде жалпы 19 кишиге айып коюлган. Ошол кездеги УКМКнын төрагасы Бусурманкул Табалдиевке эл аралык издөө жарыяланган. Вынесенным решением суда
имеете право обжаловать установку. Ошентип өлкөдө эки ирет премьер-министр жана мамлекетти 6 жыл башкарган мурдагы президент Батукаевдин иши боюнча тергөөдө да, сотто да эч кандай көрсөтмө берген эмес. Акыркы сөзүн айтуудан дагы баш тарткан. Ал эми ага карата чыккан өкүм Кыргызстанда эле эмес, Борбор Азия аймагында мурдагы мамлекет башчысына өлкө ичинде кармалып соттолгон биринчи иш болуп калды. Ушул күндөрү Бишкек шаардык райондук сотунда Койташ окуясы боюнча Атамбаевга каршы козголгон дагы бир нече кылмыш иштери териштирилип жатат. Дал ушул жума ичинде Бишкек шаардык соту Бишкек шаарынын мурдагы мэри Кубанычбек Кулматовдун Альта Групп компаниясынын негиздөөчүсү Кубат Шашекеевдин бөгөт чарасын өзгөртүп, үй камагына чыгарды. Калган жазаларын өзгөрүүсүз калтырды. Ал эми Албек Ибраимовго карата Ленин райондук сотунун өкүмү өзгөрүүсүз калды. Бишкек шаарынын мурдагы мэри Кулматов баштаган мамлекеттик жана жеке ишкерлер Калыс Ордо жаңы конушундагы мектептин курулушундагы коррупция боюнча айыпталып, Ленин райондук соту аларга өкүмдү 23 декабрда чыгарган. Өкүмгө ылайык Кулматовго 5 миллион сом айып салынып, камактан бошотулган. Акчалай айып Шашекеевке да чегерилип, ага 180 миң сомдук айып пул тагылган. Райондук сот бул кылмыш иши боюнча соттолуп жаткандардын ичинен Ибраимовдон башка 11 соттолуучуну сот залынан бошоткон. Ал эми мурдагы мэр Албек Ибраимов мектеп курулушундагы коррупцияга жана Дастан ишканасындагы каражатты коромжо кылгандыгы, муниципалдык жерди берүүдөгү коррупция иштери боюнча күнөөлүү деп табылып, 15 жылга эркинен ажыратылган. Ал ортодо бул апта ичинде дагы бир коомчулукта кызуу талкуу жараткан жээпти оңдоп түзөдөгү коррупцияга байланыштуу иш Жогорку сотто каралды. Анда Жогорку сот экс-министрлерге баштапкы өкүмдү күчүндө калтырды. Өлкөдө биринен тарта экинчиси болуп, ири коррупциялык фактылар аныкталып, сот өз басын берүүдө. Буга байкоо салган талдоочулар мамлекеттин казынасына кол салгандар эртедир кечтир мыйзам алдында жооп бериши керек дешет. Эми биз ачык айтыш керек, эмне дегенде бул жерде бул ушу азыркы баягы соттолгон кызматкерлер, мурунку премьер-министр, мурунку министрлер толук кандуу ошо зыянды өз чөнтөгүн төлөп бериш керек. Эмне дегенде карапайым эл булга эч кандай тиешеси жок. Ал төлөш керек. Эмне дегенде бул жерде сунуш болуп атат, ошо тарифти көтөрүп, тариф эсебинин ошо карызды насыян төлөш керек болот. Мен ойлойм, бул туура эмес. Жогорку соттун соттук коллегиясынын токтому менен өкүмдүн кортундуу бөлүгү соттолуучулардан финансы министрлигинин пайдасына 5 миллиард сомдон ашык материалдык зыянды өндүрүү деген бөлүгү ортоктош түрдө деген сөздөр менен толукталган. Прокурордун кассациялык сунушу жана жактоочулардын даттануулары канааттандыруусуз калтырылды. Сүйүнө Тагаева, Бакыт Маматсаев, Пирамида Жумалыга. Сиздер Пирамида Жумалыгын көрдүңүздөр, кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар.